Меймандосу, кечиңиздер мени, урматтуу коноктор. Бүгүнкү тойго кубанып келгендер, эки жашкан эринбей бактагайды жараткандан суранып келгендер, көңүлдөн кубанып шаттангандар, бүгүнкү тойго өзгөчө мактангандар, өздөрүнчө балалуу болуп базар болгондор, жакшылыкта кубаныч менен ашар болгондор, момундай тойлор менен келип, ресторан Алинаны өздөрү билип чамасы менен келгендер, эркектерин таштап үйгө өздөрү мынтип баласы менен келгендер, сиздердин мындай бир жакшылыгыңыздарга шерик бололу деп Искендер мырза менен Татынакай Айсулуу айымдын тоюна келип отурабыз. Ишкең ашсын, тилек максат оюң деп, куттуу болсун үйлөнүлбөт тоюң деп, эки жашка бир шаңдуу кол чаап койсоңуздар. Кош келиңиздер! Урматтуу бүгүнкү тойдун коноктору, жалпыңыздарга бир нерсе: бир күндүк тоюң менен мактанбай, бир өмүрлүк жашооң менен мактан дейт. Бир күндүк той өтөт кетет, маанилүү болгон бир өмүрлүк жашоо. Сиздердин баарыңыздарды момундай чакырып, Искендер мырзанын ата энеси ресторандын төрүнөн эмес, жүрөгүнүн төрүнөн орун берип, жүрөгүнүн төрүнө батырып отурат. Андыктан Искендердей мырзаны тарбиялап өстүргөн ата энесине чоң рахмат айтып, ошондой мырзанын ата энесине тилек батасына алкыш айтып, бир кол чаап койсоңуздар. Жашасын Искендер мырза! Ал эми биз Ордолуу Ош жергесинен келип отурабыз. Ош жергесинде «Жаш таланттар мектеби» деп атайын өзүбүздүн мектебибизди ачып, ошол мектебибизде аздыр көптүр биздин колубуздан тарбия алып, талантын тапталып, эл ичинде макталып жүргөн татынакай кызыбыз Айсулуу айым бүгүн турмушка чыгып отуруп, өмүр жолунда шаттанып, күйөөсү менен, өмүрлүк жолдошу менен мактанып турган учурда биз айтар элек: урматтуу эки жаш, кармашкан колуңуздар бекем болуп, өмүр бою ата эне тууган тоюңарда элдин баары эсен болуп, Ала Тоолуу мекенибизге элдин керегине жараган, Баткенде эмес, бүтүн Кыргызстан эли суктанып караган өрнөктүү үй бүлөлөрдөн болуңуздар деп, эки жашка дагы бир кол чабыңыздар болсун керектер. Мен эми ушул жерден, туугандар, Байманаптын калың элде көз акысы бар, бай байлыгынан көргөн көзүнүн акысын берсин. Ал эми акындарда калың элдин сөз акысы бар, акын да сөзүнүн акысын берсин. Сиздердин алдыңыздарда уруксатыңыздар менен ушул эки жашка арнап бир акындык өнөрүндү тартуулап ырдап кетели. А сиздер ушул балдарыман акын чыксын дегендер, ушу көңүл буруп, балдарыңыздарды тынчыраак эле кармап берсеңиздер, биз берилип ырдап берели. Макул дегендер, бир кол чабыңыздар, бир көрөлү. Тоюна келип көп болуп, тамагын чайын ичкендер, ой, акыныңан даңырдасын, маған алаканча күчтен бер. Үйлөнүп жатса кашыңдан ырдабай кантип коесуң? Карачың, Айсулуугаң Искендер, андан айланайын, эки жаш кармашкан ушул колуңар бекем болсун ылайым, бактыңар ата энең тууган уругу ушундай эсен болсун ылайым. Силер колуңду чаап койсоңор, туугандар төкмөлөп алып ылайым. Ой, алды жагым карасам, кубанып абдан баратам. Ата журт менен тага журт сөзгө чыкты жанатан. Ата журттун ичинен Буалимаң эжебиз чыгып алып сүйлөдү. Ырга салып сүйлөсө, эле маанилүү чыкты сүйлөмө. Ошондой болгон, Буалима, төкмөлөнүп ырдасаң, акындык деген өнөрдүн алды көздөй сүйрөдү. Анда Буалимаң энем каякта? Мен какшап атсам каякта? Көрүнүп койсо болбойбу? Эл ичинен Буалима бөлүнүп койсо болбойбу? Оштон келген акындын ушинтип да кордойбу? Айланайын, эжекем, амансыңбы, барсыңбы? Баткендин ушул элинде урматтап сыйлап калкыңды. Эжекем мына келүүдө, чакырды мына барам деп, пенсиясынан берүүдө. Айланайын, энекем, аман эсен келиңиз, кубаныч батпай койнуна. Ой, эжем, кубаныч батпай койнуна. Жашарып алып келипсиз, сары мончок тагып мойнуңа. Ушундай болгон эжемде, туугандар, алаканча койгула. Менин айланайын энекем. Дайынчың эринбей, башка жака берилбей. Жашыңыз бир топ жашка барса да, аппак жоолук салып, сиз тим эле күйөөгө чыккан келиндер. Кантсе деген эжелер, кайнагайын энелер, өлүп кеткен энеңди ыйлап алып, эскерип, кабырына таш менен тургузуп алып, эстелик сыйлагандан пайда жок. Тирүү болсоң эгерде, муну кылмакмын деп ыйлагандан пайда жок. Андан көрө, туугандар, кадыр баркын билели, ыр менен ошол буалиман чын тилектен тиледи. Ушундай болгон энелер таманында бейиш бар. Сыйлабасаң энеңди, эки дүйнө кейиш бар. Аман эсен бир болуп, бактыбызга ушундай оорубастан жүргүлө, буалиман энелер. 6 күндүк өмүрдө бактылуу өмүр сүргүлө. Алаканча койсоңор, өрнөктүү болсун өлкөгө. Ушул ишкерлер баштап жаткан үй. Ал эми тургун айдай апасын, эми ырдасам, ырдап берейин. Энем каякты көздөй качасын, акынын ыры менен эптесин. Ой, буалима, место ңызга барыңыз, бутуңуз калып кетпесин. Келе кой, мага жардамыңды бере кой, айланайын тамада. Рахмат айтам сага да, Идрисов айтпай деп кезекти бердиң мага да. Ой, кызым, ол жерди карасам, тургунса деген жан апам, аналайынса деген жан апам, кудагыйлар каякта, бери көздөй келсеңер. Ой, укпай калса сөзүмдү, менден кабар берсеңер. Бул энем өзү ким өзү? Калпакты бир кол менен кийгизди, жаным өзү. Көңүлүмдү шат кылды, жагыңды жап дегенсип, моментип да бастырды. Ой, айымсаң апам ким өзү? Энекем ошол сиз беле? Ой, сизди таанып келем деп келген элек биз деле. Эми бери көздөй келиңиз. Тургунсаң апам каякта, сизди да күтүп жатат элиңиз. Ой, келе бериң үйүмдү, кызганса да эриңиз. Ой, айланайын тургунсаң, бери көздөй экөөңөр жаныма жакын келгиле, мен сыяктуу акынга жакындап көңүл бергиле. Ой, тургунсаң апам келбейкен, жакыныраак келсин деп, туугандар, алаканча бергиле. Ой, тургунсаң апаң келүүдө, жанына жакын турам деп, тийишсең, ушул чарчы менен белим бекем буам деп. Айланайын энекем, сабыр кылып эптеңиз. Ой, анчалык кысып байлабаң, жашашымдың эстеңиз. Ой, айланайын энекем, могул жака келиңиз. Аман эсен бир болуп жаныбызда туруңуз. Эми мен жака көңүл буруңуз. Акын чаңырда берсинчи мындан Идрис деген уулуңуз. Жакшылыкта, кудагый, катташкандан болгула, ыйманызат ортодо сакташкандан болгула, бири бириңдин өйдө да бакташкандан болгула. Кааларым ошол кудайдан, айтып өтөм бу жайдан. Эмки жылың үйүңдө бешик болсун ылайым, бешигиңдин түгүндө тешик болсун ылайым, тешиктин даң ичинде түбөк болсун деп айтам, түбөктүн даң ичинде талчыбыктай сайылып шимек болсун деп айтам. Шимек ошол түбөктө жайгылып турсун ылайым, бирок шимектин учу моминтип кайрылып турсун ылайым. Кайрылган жерин албетте комузга салып кошосуң. Кайрылган жерге, энекем, небереңдин келиниң эмки жыл тыгып койсун чочосун. Ал эми тоюна келип тургандар, жакшылап көңүл бургандар, эмиң айланайын Искендер, бүгүн тоюң болуп жыйын экен. Негизиң аттары ий тамгадан башталгандар, бул өмүрдө кыйын кен. Бирөөсү мынаң Идрис, а бирөөсүң Искендер. Экөөбүздүн аттарыбыз жакын беле, окшошкон. Мынаңаң Искендерге бүгүн мынаң Оңай сулуу келип баш кошкон. Анда кармашкан ушул колуңар үзүлбөсүн ылайым, кайгы мұң азап башыңда күтүлбөсүн ылайым, кубанчыңды, бактыңды достуганың моминтип бүтүндөсүн ылайым. Айланайын Искендер, эми жаныңда турган аманат, кыянатты кылбагын. Айсулуу менен экөөңөр бүтүн өмүр жыргагын. Анан, Айсулуу, сага айтарым сөзүмдү. Жакшы байкагын, жаныңдагы искенди жөнөй турган келин бол, кызмат десең айттырбай жөнөй турган келин бол, жок дегенде жети бала төрөй турган келин бол. Анан дагы айтарым, бириңди бириң колдогун, түндүгүңөр түрүлүп, керегеңер керилсин, экөөңөргө ашык болуп Ала Тоо эли берилсин, бактылуу болуп жүргүлө Ала Тоолуу мекенге. Оомин деп колуң чапсаңар, өрнөктүү болсун ылайым Искендер баштап жаткан үй бүлө. Эми, кудагыйлар, молодец, ой, турганыңарга рахмат, эринбестен көңүлдү курганыңарга рахмат. Ырдабай койсом, экөөңдү заматта качып атасыңар ырактап. Кантсе да калып кетти бутуңар, кантсе да эринбестен ушуңар, үйүңөрдөн эч качан алыс учпасын бакыт кушуңар. Небере менен чебере кучактап алып ойносун элимдин берген батасын. Ой, энекем мына келди да, ырдап күйүп пышып атсам, акчаны мына кишиге берди да. Айланайын, ай кеше, ушинтип да салабы? Мен тердеп пышып өлүп атсам, мына унчукпастан алабы? Ой, айтканыма келе кой, муну эмгек кылып мен таптым, пулдарымды бере кой. Ой, мына Айныса деген энекем, бери көздөй келиңиз. Ой, кучакташкан кудагый, мени менен иши жок, бири бирине жакындашып кучакташкан кудагый, бери көздөй келиңиз. Ой, экөөңөргө моминтип элимдин баарын жоктодум, элимдин баарын эркелеп, моминтип пулун топтодум. Эми ушунун баарын алайын, карап турсун, не кылам, мен жакты тууган агайын. Калың элдин көзүнчө акындан болсун табарик, кайненеге берип салайын. Энем, могуну колгоң алыңыз. Ой, энем, берсем жолотпойт, аз акча деп тоготпойт. Айланайын, энекем, колуңузга алыңыз. Эмки жылы буюрса, эне, базарды көздөй барыңыз. Неберелүү болгондо акым берген акчага бир пачка памперс алыңыз. Ой, энем, чөнтөгүңүзгө салыңыз, белек боло турбайбы, памперс үчүн эмки жыл керек боло турбайбы. Ал эми алды жагым карасам, какшап атсам, аякта жалаң аялдар келиптир. Туугандар, эрлериңер каякта? Ой, эрлериңер келбейби? Алар да бийлеп бер дейби? Кантсе да келбегенде берилип бийлегиле бактыңар. Бирок эркектериң жок болуп, ушунча баланы кантип таптыңар? Албетте, тамашаң айттың, туугандар күлсө экен а дегеним, эскерип биздей акынын жүрсө экен а дегеним, бүгүнкү баштап жаткан үй бүлөнү дос тууганың бүт баары сүйсө экен а дегеним. Ырдай берсең, акындын түгөнбөгөн сөзү көп, а бирок качан бүтөт дегенсип, тамаданын биякта карап аткан көзү көп. Айланайын, тамада, рахмат айтам сага да, элимдин алып батасын. Сиздей болгон тамадалар элимде көп жашасын. Андан узата бербей сөзүмдү, көрсөтө бербей өзүмдү, ушуну менен токтоюн. Калган каткан кептерди келерки жылы буюрса, эне, жентек тойдо козгоюн. Урматтуу коноктор, албетте, акын деген ушундай, эл күлсүн деп бир аз ырдап койдук. Бирок кантсе да, апалар, аман болуңуздар, аталар, аман болуңуздар. Алдыбызда 2 жашты төрөгү чейин 9 айын онтолоп курсагында көтөргөн, төрөлгөн соң бапестеп кучагында көтөргөн, тарбиялап эки баласын төмөн кылбай бөтөндөн, кубанса кошо кубанып, ооруса кошо жөтөлгөн, эгерде балдарынын ооруй түшсө билеги, кашымдан эки кудагыйдын ооруйт экен жүрөгү. Балдарынын бактынан эч качан соолбасын гүл. Баягыдан энелерден сураган экен: «Апа, балдарыңдын кайсы бирин катуу жакшы көрөсүң?» — деп. «Кичинекимби, чоңумбу же ортончусунбу?» Ошондо апа айткан экен: «Кичинекейин чоңойгуча жакшы көрөм, ооруганын сакайгыча жакшы көрөм, сапарга кеткенин кайра келгиче жакшы көрөм, айтор балдарымдын бардыгын мендеги жүрөк сокпой токтоп калгыча жакшы көрөм», — деген экен. Ошондуктан, урматтуу коноктор, мына ушундай 2 жашты тарбиялап өстүрүп. Үйлөп жайлап эл алдынан өткөрүп жаткан эки кудагыйыбызга бир шаңдуу кол чапыңыздар. Апалар, аман болуңуздар, оорубаңыздар, көп жашаңыздар, небере чеберенин бактына аман болуңуздар. Алла Таалам эч кайсы перзентти ата энесиз чоңойтпосун жана эч кайсы ата энени перзент дарды менен сынабасын. Көп жашаңыздар, Баткенден, аман болуңуздар, чоң рахмат.